Ички иштер министрлиги бир кылмыштын арты менен эки чоң кылмыштын бетин ачты. Бири чет элдик унааны каттоодогу, өткөрүүдөгү коррупциялык схема болсо, экинчиси айдоочулук күбөлүк алуудагы автомектептердеги чырмалышкан мафия тууралуу көз кырында болмокчу. Аты жөнүм Адилет Темирланов, сөз башынан болсун. 2025-жылдын январь айында Дөөлөтбек аттуу жаран Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгына арыз менен кайрылат. Эске сала кетейин, тергөөнүн кызыкчылыгы үчүн материалда аты аталган адамдардын аттарын өзгөртүп беребиз. Дөөлөтбектин айтымында, андан Самат аттуу жаран ижарага алган 14 унааны сатып жиберген. Ыкчам тергөө амалдарынын жүрүшүндө сатылып кеткен унаалар табылып, айып короого киргизилет. Алардын арасынан Mercedes Benz жана Lexus 300 үлгүсүндөгү машиналар Россиянын каттоосунда болуп, ошол жактын номурунда болушу керек болчу. Бирок иш жүзүндө аларга кыргыз номерлери тагылганы аныкталган. Саматтан унааны сатып алган Бексултан аттуу жаран аныкталып, ал тергөөгө жеткирилип, суракка алынган. Тергөө маалында анын телефонун текшергенде бир катар шектүү документтер табылган. Алардын арасында айдоочулук күбөлүк алып берүүсү боюнча жарандардын кайрылуулары, окугандыгын тастыктаган сертификаттар жана бир нече таза бланктар болгон. Бексултан ал документтерди WhatsApp аркылуу күбөлүктөрдүн ээлерине жиберип, алар менен жазышып турган. Курсанттардан тышкары Бишкектеги жана Чүйдөгү бир нече автомектептердин ээлери менен аудио сүйлөшүүлөрдү жана жазышкан каттары аныкталды. Все, түштү да, брат, карап койдум. Все, эми, брат, сага ишенип неметип атам эми. Руслан ишеничтүү бала деген аты кылмышымга мен да рисковать этип. Эми буюрса, ошо 25-теринде билет алам. Ошондо барып бир 10-15 күндө бүтүрүп кетиш керек да. Азыр мен тиги шеф сурадым, неме депчи, бир айда бүтүрө турган барбы, болсо үстүнө кошуп берет экен бир 10 000 сомдой деп айттым. Азыр жооп берсе, айтам сага. Сен деген так автошколдун внутренний экзаменине 5-инде киресиң, 5-сентябрь экен, жаңы эле айтты ошентип магачы. 5-сентябрда киресиң, экисине келе бер, экисине келип, как раз 2 күндө тиги автошколдун экзамендери бар да, тиги внутренний вожденияны жерден бүтүрө бересиң да, а 5-инде документтериңди аласың, буюрса, анан ГРСке барып тапшырасың экзаменди. Түшүндүм. Анан неме да, баягы өзүм бир попытка кылып көрөм да экзаменчи. Анан болбосо баягындай эле акча менен эле неметсек болот да. Убакыт аз болуп атат да азыр, эптеп 20-25 күнгө деп суранып атам да бул жактанчы. Мен Кыргызстанга келдим бүгүнчү. Анан тетиги справка өткөндө бүтпөй калыптыр да эми. Ошону акча менен бүтүрсө болобу, тааныштар барбы же эртең? Уулум Умарга жардам бериңиздер. Балдарыңыздар оорубасын. Дубаңыздар кабыл болсун. Аллахым жеңил сыноо берсин. Уулумдун кыйналып жашаганын каалабайт элем. Менин балам дагы балдардын катарында ойногонун каалайт элем. Алладан сурап, эч үмүтүм үзүлбөйт. Балам басып кетет деп ишенемин. Умар катуу оору менен күрөшүп жаткан кичинекей жигит. Ал кымбат дарылануу жана айыгууга мүмкүнчүлүк алуу үчүн сиздин жардамыңызга муктаж болуп турган учуру. Сиз берген ар бир сом Умарды дени сак жана бактылуу жашоого жакындатат. Сооп иш кылуу менен бирге Умарга ооруну жеңүүгө жардам бериңиз. Ар бир берген сомуңуз үчүн Аллах ыраазы болсун. Барып эле өтүп коеюнбу? Алдамчылык жолу менен сатылган унааларды иликтөө учурунда ушундай кызыктуу жагдайдын бети ачылды. Анда ушул маселеге кенен токтололу. Тергөөнүн алдын ала маалыматы боюнча, Бексултандын ортомчулугу менен автомектептин ээлери туруктуу схема түзүп алышкан. Алар жарандарды айдоочулукка окутпастан эле окуду деген күбөлүк берип келишкен. Ошол схема, булар автомектептин ээлери ошо квотада берилген санды курсанттарды толтуруу үчүн үчүнчү, төртүнчү жактардан суранып, бизге адам керек, таап бергиле, өзүңүздөргө 5000 сом аласыздар, калганын бизге бересиздер деп ошентип башташкан. Бүт которуулардын баары, акча төлөмдөрдүн баары М Банк аркылуу болгон. Өздөрүнүн туугандарына, аттарына которуп турган акчалардын баарын ошол услуга үчүн, кызмат үчүн. Киргем администратор болуп автоунаа школуна, автошколага. Келип, Инстаграмдан, 2ГИСтен жазган курсанттарды кабыл алчумун. Ну, примерно где то 200 кишидей катталган. Андан тышкары эки байке келчү. Заранее мага начальник чалчу, ушундай кол коюп берип кой, сертификат берип кой деп. Алар где-то айына үч төрт жолу келчү. Келип, ушундай сертификат, паспорттук данные менен печать, кол койдуруп, сертификаттарын алып кетчү. Ал сиз негизи ошо паспортный данныйларды даяр сертификаттарга толтуруп жазып бергенде, ошол толтуруп берген сертификаттардын ээлери журналга каттачу элеңер негизи? Алар журналга жазылды беле? Жок, жазылган эмес. Мен аларды даже келгенин көргөн эмесмин. Просто начальник ошентип просил, а я делала. Кыргызстанда ар бир автомектепке квота берилет. Алардын саны окуу жайдын аянтына жараша болот. Мисалы, кээ бир автомектептерде 25 квота болсо, башкаларында 40 квота болгон. Курсанттардын бир тобу окууну бүтүргөндө, кийинки группа берилген квотага ылайык топтолуп турган. Мектептер берилген квотаны толтура албай калганда, дайыма иштешип жүргөн ортомчуларга кайрылышкан. Алар автомектептерге курсанттарды таап беришкен. Бирок бул ортомчулардын курсанттары окууга барган эмес. Алар 40 000 сомдон 120 000 сомго чейин акча төлөп, мектепти ийгиликтүү аяктады деген күбөлүк алышчу. Ал курсанттар расмий базага киргизилип, мектептин каттоосунан өтүп, окуп жатат, бааларды алып жатат деп көрсөтүлө берген. Башкача айтканда, автомектептин жетекчилери мындай жол менен ортомчулар аркылуу окубаган жарандарга күбөлүк жасап берип турушкан. Бул схема жалгыз Бишкекте гана эмес, башка аймактагы мектептерде дагы кеңири колдонулган. Тергөөдө аныкталгандай, айдоочулук күбөлүк алууну каалагандардын саны Бишкекте көп болгондуктан, квотадан ашканын Чүйдөгү башка автомектептерге жөнөтүшүп, ортодон сый акы алып турушкан. Курсант болсо кайсы автомектепте окуп жатканынан дээрлик кабары болгон эмес. Бул схемада ар бир тараптын өзүнүн ролу жана ага тийиштүү кирешелери болгон. Ар бир мектеп кайсы ортомчу аркылуу канча кардар келгенин жазып, акчалары толугу менен төлөнүп, күбөлүктөр таратылгандан кийин бул схеманын каармандары акчаны бөлүшүп турушкан. Эгерде Б категориясына окугандар орточо 12 000 сомдон төлөшсө, сатып алам дегендер 40 000 сомдон жогору төлөшкөн. Бул акчанын 12 000 сому расмий түрдө колдонулса, калган акчаны схеманын катышуучулары ич ара бөлүшүп, чөнтөктөрүн кампайтып келген. Мына, урматтуу тергөөчүлөр, кызыктуу факттар аныкталган. Аларга кененирээк токтолсок, бир ортомчу эле ушул автомектептерге 244 жаранды окутуп, аларга күбөлүк алганга жардам берген бир эле ортомчу. Алардын, мисалы, кандай жолдор менен алгандыгын аныктай турган болсок, өтө бир кызыктуу жагдайлар чыгып жатат. Мисалы, ошо 244, бир ортомчу менен келген 244 жарандын ичинде, мисалы, Атай деген жигит болгон. Аты жөнүн биз, фамилиясын айта албайбыз, себеп дегенде азыр учурда иликтөө жүрүп жатат. Иликтөөнүн кызыкчылыгы үчүн биз кээ бир фактыларды ачык бере албайбыз. Бирок ошентсе дагы, мына ошол Атай деген жигит өзүнүн ортомчусуна ыраазычылыгын билдирип, өзүнүн күбөлүгүн сүрөткө тартып жөнөтүгөн, рахмат, алдым деп. Бул жакта ал күбөлүктүн, мына расмий күбөлүктүн даталарын карай турган болсок, Атай деген жигит жараныбыз 25-майдан баштап 2025-жылдын 7-сентябрына чейин автомектепте окуп, сертификат алып атат. Эң кызыктуусу, бул жакта ушу биздин чек ара кызматкерлеринин берген расмий маалыматы: Атай деген аттуу жараныбыз 2024-жылы 25-май эле Кыргызстандан чыгып кеткен Россияга, Красноярск шаарына тагыраагы. Ошо 2024-жылдан бери ал ошол жерде болгон. Ал эми болсо күбөлүктү ошо Россияда жүрүп, ушул күбөлүктү алып атат. А бирок бул 24-жылдан 25-жылы бою ал Россияда жүргөн. Дагы бир мисал: ошол эле жарандардын арасында дагы бир жараныбыз, Илгиз аттуу жараныбыз, чек арачылар берген маалыматка ылайык, 2024-жылы 6-июнь күнү Кыргызстандан чыгып кеткен Орусияга. Эң кызыктуусу ушул жакта. Бул журнал ушул автомектептин расмий журналы. Бул жакта 2025-жылы атайын курсанттар топтолуп, сабак башталат. Ал курсанттардын арасында Илгиз аттуу жараныбыз мына 10-катар сан менен базада катталат. Бул жакта так көрсөтүлгөн жана окуу башталат. Илгиз аттуу жараныбыз мына 2-майда сабак башталып, 2-майдан баштап сабактарга катышып, 4 деген баа алат. Мисалы, 19-май күнү 4 деген баа алган болот. Июнь айынын журналы, мисалы, июнь айы, 9-июнь күнү 5 деген баа алган болот Илгиз аттуу жараныбыз. Андан соң июль айында дагы сабактарга катышып, 9-июль күнү 4 деген баа алып атат дагы жана 18-июльда өзүнүн окуусун аяктап атат. Эң кызыктуусу, 18-июль күнү бул жакта бизге чек арачылар берген расмий маалыматка таяна турган болсок, Илгиз аттуу жараныбыз Кыргызстанга 18-июль күнү учуп. Келип атат. Сабак бүткөн күнү Кыргызстанга учуп келип атат. Көрдүңүздөрбү? Демек, бул биздин жарандарыбыз, ушу ортомчу аркылуу келген, күбөлүк алган жарандарыбыз Кыргызстанда болбостон, бир да сабакка катышпастан, автомектептерди окуп, күбөлүк алып атат. Бирок эч кимиси Кыргызстанга келип окуган эмес. Дагы бир кызыктуу документтер, мына бул документти карасак болот. Бул жакта ошол автомектептин жетекчиси өзү толугу менен баардык ушул ГИМ аркылуу келген жарандардын списогун түзгөн, учет жүргүзүп турган. Мисалы, бул жакта ТМ деген, бул ошол автомектептин башкы мүдүрү. Ал эми болсо Токо деген, өзүн Токо деп жазган. Токо бул ушул автомектептин негиздөөчүсү. Анан мына кызыктуу жери, Токо Кайрат деп турат. Токо деген ошондо, демек, негиздөөчү жана Кайрат бул ортомчу. Демек, бул автомектепке Кайрат аттуу ортомчу менен келген жараныбыз, анын аты жөнү катталган. Бул киши, жараныбыз, баардык ушул кайсыгы ортомчу менен келгенин баардыгын, контакттык номурларын жазып, ким аркылуу келгенин, кайсыгы убакытта келгенин баардыгын жазып турган. Жыйынтыгында ушул списокко ылайык булар деген ошо төлөнгөн акчалар, акыларын бөлүштүрүп, кимге кандай үлүш тиерин аныктап турушкан. Ушунун жыйынтыгында, урматтуу телекөрүүчүлөр, мына өзүңүздөр көргөндөй, иликтөөнүн негизинде ушул фактыларга таяна турган болсок, бул коррупциялык схемада өзгөчө бир масштабтуу коррупциялык иштер орун алган. Баардык фактылар мына учурда тиркелип, ошонун негизинде азыр иликтөө жүрүп жатат. Тергөөнүн баштапкы версиясы боюнча, жарандар окууга барбастан эле Бексултан аркылуу ишти бүтүрүшкөн. Ал тургай даяр болгон окугандыгы тууралуу күбөлүк менен айдоо практикасын эсепке алган карточкаларды ээлери айткан дарекке таксиден эле жөнөтүп турушчу. Автомектептердин мындай мафиясы мигранттарга өтө ыңгайлуу болгон. Мектептердин баалары 10 миңден 16 миңге чейин башталган башында. Ошо 16 миңден 5 миңи, 4 миңи ошо кардар таап, курсант тапкан үчүн төлөп беришкен. Бирок акыркы ноябрдан баштап, жеке авто мектептер жабылат дегенден баштап, булар интернетке эле жарнама чыгарып, акыркы орундарга жетишип калыңыздар деп, 60 000 сомго чейин объявление чыгарып, жарнама чыгарып, курсанттар кабыл алып атышкан. Бир эле автомектептен биздин эме болгондон 100дөн ашуун, бир эле автомектептен. А башка автомектептерде азыркы учурда биз барып болжол менен, допустим, 500 курсант эсептесек, ошонун 70% эле окубай, окуган эмес, келген эмес. Бүт эле айыл, Талас, Ош, Жалал Абадта окуган эле жүргөн балдардын эле документтери келип, сертификаттары салынган такси менен. Бул автомектепти бир эле Чүй облусунда жайгашканбы же Бишкек? Бишкек, Чүй область, Жалал Абад, Ошто да бар деген маалыматтарыбыз бар азыр. Тергөө аныктагандай, бир эле ортомчу аркылуу 244 жаран базага катталып, анын натыйжасында 3 миллион сомго чукул каражат алынганы белгилүү болду. Иликтөөдө материалдык чыгымдын көлөмү менен мыйзамсыз катталгандардын саны дагы өсүшү мүмкүн. Бул факт боюнча Кылмыш жаза кодексинин 379-беренеси, документтерди жасалмалоо менен кылмыш иши козголуп, эки автомектептин жетекчилери менен бир окуу жайдын ээси кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Автомектепти окуп бүтүрдү деген жасалма күбөлүктөрдү даярдаган уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрүнүн үйлөрү жана кеңселери тинтүүгө алынган. Анын жүрүшүндө 160 айдоочулук курсту бүтүргөндүгү тууралуу күбөлүк, 200 журнал, 264 башка документ жана 8 электрондук маалымат сактагыч алынган. Тергөө иштери уланууда. Ал эми биз башында сөз кылган унааларды алдамчылык менен саткан иште мыйзамсыз каттоо фактысы дагы аныкталды. Ал иш дагы биздин кийинки чыгарылышыбыздын көз кырында болмокчу.